азыр жаңы эле ушул жогорку кеңеште казино боюнча мыйзам долбоору каралып атканда ушу ата журттун бир топ депутаттары ушул сиз отурган кабинетке кирип чыгып атты да. Анан эмне максатта кирип чыгып атты? Анткени ушул бийлик бул түртмөлөп атат бул мыйзам долбоорун деп айтып атышпайбы? Анан ошону сурайын деп атам да сизден. Биз бул мыйзам долбоору боюнча өзүбүздүн оюбузду ачык парламенттин заседаниясында билдирип атабыз. Анан эч кандай бир жабык түрүндө эч ким менен сүйлөшүп же болбосо кайсыдыр бир деңгээлде сүйлөшүүлөр жүргүзгөн жок. Өкмөт өзүнүн оюн ачык билдирип атат, депутаттар дагы өзүнүн оюн ачык билдирип атат. Ошондуктан бул жерде эч кандай бир жабык түрдө сүйлөшүүлөр болгон эмес. Ата журт Кыргызстандын фракциясынын депутаттары эмнеге кирип чыгып атты сизге? Мага өтө көптөгөн депутаттар кирип чыгып атат. Ата журт Кыргызстан депутаттары кирип чыгып атышат. Башка мына депутаттардын баардыгы эле бир 5-6 фракциянын депутаттары кирип учурашып чыгып атышат. Мунун эмнеси жаман экен? А сиз тараптан бир бул мыйзам долбооруна байланыштуу мындай көрсөтмөлөр эме болгон жок? Көрсөтмөлөр болгон жок. Себеби дегенде андай көрсөтмөлөр болсо мен анда заседанияга катышпай эле сүйлөбөй эле отурмакмын да. Мен ачык чыгып атам, ачык сүйлөп атам деп атам. Эч кандай бир маселе болгон жок.